Жаштарды мекенчилдикке тарбиялоодо ата-бабаларыбыздын каармандыктары мисал катары келтирилет. Айрыкча бүткүл дүйнөнү дүрбөлөңгө салган 2-чи дүйнөлүк согуштун катышуучуларынын каармандыктарын эскерип туруу, алардын эрдиктерин жаш муундарга жеткирип турууну улуу сабак катары көргөн Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин эмгек жамааты 2021 жылдын 8-чи майында улуу жеңиштин 76 жылдыгына карата атайын иш-чара өткөрүштү. Биз жеңишти түбөлүк даңктайбыз аттуу адабий музыкалык кеченин уюштуруушун университеттин табигый педагогикалык жана маалыматтык технологиялар факультети колго алды. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө таланттуу студенттер тарабынан ата мекенди көзүнүн карагындай сактоого чакырыктар ташталып, улуу ата мекендик согуштагы аталарыбыздын эрдиктери, ооруктагы карапайым калктын кажыбас кайраттарын чагылдырган чыгармалардан көркөм укушту. Мекен темасындагы оондурлардан аткарышты. Сыдыкбек Апиш уулу, Дарбан Алайчиев, Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин маалымат кызматы.